Баткендеги кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдан жабыркагандарды Бишкек шаарындагы улуттук госпиталга 20дан ашуун адам алынып келинди. Алардын арасында жаш балдар да бар. Ал эми улуттук госпиталдын башкы дарыгери Токтобай Маанаевдин айтымында, жабыр тарткан бейтаптарды дарылоого толук түрдө дары дармек жетиштүү. Бизде азыр реанимацияда, өйдөңкү реанимацияда экөө жатат. Эми алардык баягы көзүнө операция болуп, анан челюстине болгон. Ылдыйкы реанимацияда эми кечээ алардын баардыгын реанимацияга жаткырып, баарын стабилизация кылып койдук. Ал жерде бүгүн по необходимости отделениеге которобуз. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин маалымат кызматы билдиргендей, Кыргызстан менен Тажикстандын баардык параметри боюнча оор кагылышуулар жүрүп жатат. Маалыматка караганда, тажик тарап оор бронетехникалык, жалындуу от чыгарган ракеталык системасын жана авиациясын колдонууда. Азыркы тапта Кыргызстан тараптан каза болгондордун саны 24кө жетти, арасында өспүрүмдөр да бар. Саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан Баткен облусуна кошумча дары дармектер жана дарыгерлер жөнөтүлдү. Акыркы кырдаал боюнча бизге түшкөн маалыматтар боюнча 103 оор жабыркагандар түштү ооруканаларга. Аймактагы жарандарларга биз Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан 89 врач жөнөтүлдү. Ошондой эле азыр Баткенден Лейлекке өтүү маселеси чоң болуп атканына байланыштуу самолеттор Исфана шаарына учуп атат. Ошол жерге дагы биз Бишкек шаарынан 37 дарыгер медайымдар менен кошулуп жөнөтүлдү. Бүгүнкү күндө ошол жерде жеринде медициналык жардам көрсөтүп, кызмат көрсөтүп жатышат. Ал жакта эки бригада иштеп атат. Бүгүн бул жактан дагы эки бригада учуп кетет. Эске салсак, 14-сентябрда Баткендеги кыргыз-тажик чек арасында чыр чыгып, ок атышуу алгач Булак Башы тилкесинде болгон. Андан соң чатактын очогу Көк Сайда, кийин Паскы арык аймагында болгон. Азыркы тапта акыбал курч бойдон. Элмирбек Нурбек уулу, Дилшатбек Рахим уулу, Борбордук телеканал.